Золотой кабинет болсун, ушул жерден жакшы билим алгыла. Адамдын тили сүйлөш үчүн мээ иштеш керек. Эгерде мээ жакшыраак иштесе, тилден жакшы сөз чыгат, туурабы? Туура. Мээни жакшы иштетиш үчүн могуну көбүрөөк окусаңар, мээнин ичинде, башта сөз байлык кенен болсо, анда жакшы сөздөр сүйлөсө болот. Улуттук университеттин атын бийик көтөрүп, ушул улуттук университеттин студентибиз деген атка татыктуу билим алышыңыздарга каалайм, тилектешмин. Биз тараптан болгон шартты түзгөнгө аракет кылып атабыз. Ошо былтыр жана 100 жылдыкка 100 кабинет деп коюп, анан бир 130дай кабинет жасалды. Мен могу жатаканада жашагандар барбы? Былтыр биринчи жолу февралда келип көрүп, ушул жердеги кээ бир аудиториядагы жана парталарды көрүп, өзүм таң калгам. Ичимен бир кичине түштөн барып, бир эмеде болгом, жүрөгү ооругансып. 21-кылымда ушу Бишкектин борборунда тетиги айылда жок бир парталарда балдардын билим алып окуп аткан. Ошондуктан биз өзүбүз тараптан, мына колледждин директорлору турат, биз колубуздан келишинче ошо сиздерге бир шарт түзгөнгө аракет кылып атабыз. Сиздер тараптан только жакшы билим алып, жакшы окушуңуздар керек. Дагы бир жолу ак жолтой кабинет болсун. Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын полный собраниясын келип тапшырып кетишкен. Ошону тетиги полкага коюп коесуздар деген 100 жылдыкка карата подарочный набор, Жусуп Баласагындын энциклопедиясы чыккан. 30 000 студент, 3000 сотрудник иштейт бүгүнкү күндө улуттук университетте. Ал эми тиги Талас, Нарын, Баткенди кошкондон бери 4000ден ашык сотрудник, анан 45 000дей студент болдук улуттук университетте. Анан мен 45 000 студент менен күндө монтип жолугуп албайсың. Ийгилик!